Саламатсыңарбы, кутман күнүңөр менен! Python программалоо тили менен телефондо иштөө үчүн өзүбүздүн телефонго Python деген тиркемени жүктөп алышыбыз керек. Аны кантип жүктөйбүз? Бүгүнкү сабакта мына ушуну үйрөнөбүз. Ал приложение мына мындай приложение. Бул приложенияны өзүңөрдүн телефонуңарга жүктөп алуу үчүн Play Marketке киребиз жана издөө бөлүмүнө Python деп жазабыз. Чыккан биринчи тиркемени установка кылабыз. Меникинде установка болгон, ошон үчүн «Открыть» жана «Удалить» деген кнопкалар менен чыкты, а силердикиде «Установить» деген кнопка чыгат. Мына ушул «Установить» деген кнопканы басып, телефонуңарга установка кылып аласыңар. Установка кылынгандан кийин мына меникинде көрсөтүлүп тургандай терезе ачылат. Эми установка болгондон кийин «Открыть» кнопкасын басабыз жана приложение ачылат. Эми ушул приложениянын жардамы аркылуу биз каалагандай Python кодун жазып иштетсек болот. Мисалы үчүн, бүгүнкү сабакта өтүлгөн print функциясын жазып көрөлү. Print салам жана жазып бүткөн кодду иштетүү үчүн экрандын ылдый жагында жайгашкан сары кнопканы басабыз. Мына экранга «салам» сөзүн чыгарып берди. Мындан ары ушул тиркеме аркылуу Python программалоо тилини телефон аркылуу үйрөнөбүз. Келерки сабакта амандашканча, сак саламатта калгыла.